Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Кыргызстандын эгемендик күнүнө карата өлкөсүнүн өнүгүшүнө чоң салым кошкон бир катар инсандарга мамлекеттик сыйлыктарды ыйгарды. Алардын арасында белгилүү окумуштуулардын бири тарыхчы Өскөн Осмонов да бар эле. Бүгүнкү күндө жалпы элди, өзгөчө жаштарды Кыргызстандын, кыргыз элинин тарыхын тактап, аларды мекенчилдикке, нарктуулукка тарбиялоо иштери аба менен суудай керек болуп турган маал. Мына ушул жааттагы бир топ эмгектери менен эл оозуна алынган агайыбыз профессор Өскөн Осмонов 2-чи даражадагы Манас ордени менен сыйланууда. Кыргыз улуттук илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү, тарых илимдеринин доктору, профессор Өскөн Осмонов Кыргызстандын мектептери жана жогорку окуу жайлары үчүн тарых боюнча 30дон ашуун окуу китептерин жазган. Алар 2 миллиондон ашуун нускада басылып чыгып, кеңири окутулууда. Ошол мамлекеттик стандарттын негизинде анан окуу программалары жазылып, андан ошондон кийин гана окуу китептери жазылат. Мамлекеттик стандарт ар бир 5 жылда өзгөртүлүп, жаңыртылып турушу керек. Ошол мамлекеттик стандартка ылайык, ошол 5 жылдын ичинде окуу китептери жана окуу куралдары жазылып, мектептерге жеткирилип, окуучулардын колуна тийиш керек. Өскөн Осмонов өзүнүн артынан илимге умтулган шакирттеринин чоң тобун тарбиялады. Буга чейин 4 илимдин докторун, 25 кандидатты даярдаган. Учурда Кыргыз улуттук агрардык университетинин тарых жана философия кафедрасын жетектейт. 2018 жылы гана 5-чи жана 6-чы класстар үчүн айрым предметтер боюнча, бир 10 чакты предмет боюнча окуу китептери чыкты. Профессор Өскөн Осмонов 2019 жылы 3-чү даражадагы Манас орденин алса, быйылкы жылы ата мекенибиздин гуманитардык жана интеллектуалдык өнүгүшүнө өзгөчө зор эмгек сиңиргендиги үчүн 2-чү даражадагы Манас ордени менен сыйланды. Калия Карыбекова, Бекболот Огдурбеков, Билим жаңылыктарына.